Көрсөтүүнүн демөөрчүсү — Лактомед Кидс соода маркасы. Кулактандыруу: сиздин сыналгыңыз «Эл эмне дейт» тармагына кошулду. Урматтуу айымдар жана мырзалар, назарыңыздарда «Эл эмне дейт» долбоорунун экинчи сезону. Менен окуялар, эл эмне дейт? Көргүн эми биздин угарман, эл эмне дейт? Сыналгыдан көрө Кыргызстаным, эл эмне дейт? Бир да чыгарылыш калтырбагын, эл эмне дейт? Электегин айтканын элдин, эркин сөздү айтканы келдим. Угуп жатсаң жаңыланып, Кыргызстаным өсүп бараткандан белги. Камалбагын ойлорго дең, күлкү менен күмөндөрдү жеңгин. Өнөрүң болсо, өргө чапкын, досум, ойлобостон элиң эмне дерин. Элим эмне дейт? Эл эмне дейт? Элим эмне дейт? Эл эмне дейт? Элим эмне дейт? Эл эмне дейт? Шеф, мен келдим. Кандайсыз? Эркин, жакшы. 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 Шеф, мына сиз айткан тапшырманын баарын аткарып келдим, мына отчет. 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 Жыргатасың да, жыргатасың. Баарын прям жаздым, сиз айткандай кылдым да баарын, шеф. Анан, шеф, мына сиз айткан тапшырманын баарын аткардым. Мына айдын аягы дагы келип калды, анан алаканым аягы кычышып атат да, шеф, ушу акчага окшойт. Ай, Эркин, ушул намек кылганды боюнча мастерсиң да, мастер. Алакан кычсам эмнеге? Акчага да, акчага да. Ойлонуп аттым эле, антип эле ушу Эркинге өзүмдүн айлыгын убагында берсемби деп, мынакей. Шеф. Отчетту туура тапшырганың үчүн сага премия. Премия, шеф, рахмат, шеф. Мына алаканым резко басылып калбады. Кычпай калды. Кычпай калды. Эмки айдан кычат эми. Ай, азаматсың. Рахмат, рахмат. Бар агай, бар агай, бар агай. Шеф, айлык. Эркин. Айлык бердиби сага? Ооба, айлык алдым. Эмне дедиң шефке? Шефке мына алкаң кычышып атат деп намек кылсам эле берди мага акчаны. Мен шашып атам, давай. Шеф, кирсе алабы, шеф? Акырын такылдабайсыңбы? Кир. Акырын эле такылдаткам. Салык, шеф. Алейкум ассалам. Эй, сүйлө. Эмне болуп кетти? Неме? Шеф. Колум кычышып атат, шеф. Колуң кычышып атат? Колум кычышып атат. Дагы аягың кычышып атат. Биягы кычышып атат. Дагы аягың кычышып атат. Биягы кычышып атат колум. Бүт муяктарым бери кычышып атат, шеф. Салкынбек. Ой, сен туура келбедиң мага. Азыр сени жыргатам. Шеф. Мынакей. Могу май даласындагы колуңа сүйкөйсүң, сенин кычышкан жерлериң сен көр, мен көр жок болот. Мен монун баарын эмне алчу, мына монун баарында мына 20 упаковка. Тиги менин аялым, билесиң, жанагы сетевой маркеттин ушундай сатат эмеспи? Айыкпай атса дагы сура, менде көп. Шеф. Аялымдын алдына жаздырып коем, анан ошентип, анан сен дагы кошумча иштей баштайсың. Шеф, муну кантип алам силерден? Неме, акча жок менде, акча. Анысы деле айлыгыңды берейин деп аткам. Ошол айлыгыңан кармап алам. Киши жетпей калат эми, бирок аны кийинки айлыктан алып алам, э? Коркпой эле кой, коркпой эле кой. Сен колдонуп айыга бер. Түшүндүң да? Бара кой, Салкынбек, бар. Ошентип. Айлыгынын канчасы болот? Канчасын кийдиңер? Эми анын сага мааниси эмне? Эң башкысы айыгып кетсең болду да. Бар, бара кой, бар. Макул, шеф. Эме, жетпей калса дагы сура менден, э? Дагы мен сага көп берем, аялымдын артына жаздырып коеюн сени, анан акырындан кошумча акча таба бересиң. Э? Бара кой, бара кой. Рахмат, шеф. Ай, азамат, бара кой, бара кой. Ий, Салкынбек, ай, жакшы көрөм, жакшы көрөм сени. Бирок, шеф, точно жардам берет? Жардам берет, жардам берет, жардам берет. Бирок көп деле кычышкан эмес болчу, шеф. Кычышпай жүр экинчи. Рахмат, шеф. Бара кой, бара кой. Мейли анда, шеф. Бар, бар, бара кой, бара кой. Ай, Айнаш, эй, тиги майздын баарын сатып ийдим, ай. Мага дагы алып кел, мен көбөйтүп бияктан акырын, бияктагы жиги жумушчунун баарын саткандан калдым окшойт. О, өз басына эле кетип окшойт. Эй, давай. Саламатсыздар, урматтуу достор, силер менен кайрадан ТК Channel. Силерге мен бүгүн жапай дүйнө менен кантип күрөшүш керек, ошону көрсөтөмүн. Эгерде силерди болсо уу жылан чагып алса, аны болсо силер ошол эле тешигинен 7 секундка жеткизбей кайра сорбосуңар керек дагы, тилиңер ууланып кетпеш үчүн 3 секунд ичинде кайра түкүрүп салыш керек. Кеттик. Мына эмесе, урматтуу достор, биз болсо мына уу табигый жапайы жыланды таптык. Азыр болсо колубузду чактырабыз. Анан 7 секунд бою сорушубуз керек, 7 секунд. Андан кийин 3 секундка жетпей түкүрүп салышыбыз керек. Тилибиз ууланбаш үчүн. Кеттик. Түкүрбөйсүң, түкүрбөйсүң. Тилиңе эмне болду? Тилиңе эмне болду? Эмне болду? Каякты чактың? Эй, эмне болуп кетти? Сен эмне көргөн жоксуңбу? Кая чагып атпадыңбы? Чагып атпадым. Сол десе сол болсун. Чагып атпадыбы дейсиң? Ооба, чакпады. Кана, кана жылан, кана. Кана. Эй! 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 Тыкы, тыкы, ыргыт, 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 ыргыт. Э, Саку. Мен түшүмдө 89да сабап кетти. Э, Саку. Мен туруп калдым да. Неме? Сенен бар. Саку. Могу чаккандарды ким сорду? Ким сормок эле, мен сордум да. Рахмат, Саку. Э, Саку. Мен жамбашымды чактып эле. Жоголтсун ары. Чактып эле айтсам? Жоголтсун ары дейм. Болду, тартпайм сени менен. Э, Саку, айтпайсың, чактып эле. Жоголтсун ары. Саку. Тизмеден чыкпайбыз, бюджетти да унутпайбыз. Канча? Кудай ай. Чынбы? Майрамдык дасторконду жайганга көп коротуу кереги жок. Нектар солнечный болсо, бюджет аман. Шаттуу үй бүлөбүздө жаңылык. Табигый шире менен даамдуу Буратино солнечный. Кайра келе алыштың? Светти өчүрүп койчу, бизди жок деп ойлоп калышсын. Сен телевизорду өчүрүп койчу. Азыр кетет, кетет. Буларың кетпейт го. Кетет, кетет. Ырдын аягына чейин билмек беле азыр кечээ. О, айттым беле кетет. Эмне көрүп аттык эле жан? Тек ошо. Жарамазан бизди айттырган, айланайын кыргыз алтындан. Точно кетеби? Ат байладык тереке, тереке, 3 жыл үйгө береке, береке, ак дасторкон жая кой, ак береке, айланайын, айланайын, айланайын жеңеке. Ырды аягына чейин билишет экен, э? Мен деле жаттап калдым уже. Жарамазан, жарамазан, жарамазан айтсак деп, айтсак деп, жабырашып, жабырашып, жабырашып кайтсак деп, кайтсак деп, учуп көңүл байлоо кетет. Ушул үйгө туш келдик, учуп күйүп биз келдик, ушул үйгө, ушул үйгө, ушул үйгө туш келдик. Бодур бодур ай толордон, букка минип ай биз келдик, букка башын ай тарталбай, ушул үйгө ай туш келдик. Акча берсең алабыз, ак чөнтөккө салабыз, тыйын берсең алабыз, ак чөнтөккө салабыз, төш чөнтөккө салабыз. Орозо эч ак эле бүтпөдүбү? Айтпадым беле, могуларың жмот эчтеке бербейт деп. Чоңмогонун беркин. Бас кеттик. Бербейт дедим. Жок. Эмне керек? Биздин депутаттар эртеден кечке жумушта чарчап, кээде баардык адамдардай эле эс алгысы келет. Баштадык, э? Желанияга? Желанияга. Точно? Ким утулса, ошого желание беребиз, ошо аткарат. Анда баштады, мына оюн баштады. Эркекче, эркекче. Кет. О, кана, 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 кана. Утулдуңар го эми. Ай, сен колуң. Эркекче аткармай, депутат эмес. Аткармай айтканды. 10. Креслоңа кон. Көтөрөсүң да туурабы? Мону көтөрөсүң да туурабы? Анда могу көбү чөнтөгүңө тыгып алай. Ай, жакшы. Эмне кылабыз? Эми бир каалоо айталы эми. Эмне желание? Мындай кыласың. Эртең тиги спикердин чогулушар да, ошол жерде турасың да, ордуңан туруп алып туруп кукареку дейсиң. Бол, мурункусунда буу деди эле. Туугандар болмок беле ошол. Кичине оңоюраак бербейсиңерби? Анда мугалимдердин айлыгын 2 эсе кыскартасың. О, мына оңоюраак. Спикердин алдында туруп кукареку дейт экенмин да. Анын ордуна мына оңой эле нерсе да. Мугалимдердин дейттим эле. Алло, эй, Сапар, жанагы өткөндө мугалимдердин зарплатасын кичине көтөрбөдүк белек, ошону 2 эселеп кыскартабыз. Эмнеге, теменеге, ошого. Ооба, болду, ушундай болуп калды. Ооба, болду. Таратчы да. Не тарат? Утулбадыңбы? Бала катуу. Бала катуу. Кел, тарат, өзүң фракцияңды тараткан эле тарат да. Кел. Утула көрбө. Сага король, бюджет 0. Не? Көтөрөт да бюджетти. Бюджетти көтөрөсүң. Эми карап тургула. Кана. Мен сага ядерный туз, мен сага кочкордун тузу, мен сага туз козырь. Эмне калып аткансың? Эмне желание? Менде жантан бери ой келип аткан, балким Ала Тоо аятына чыгып бийлебейби? Ай, андай болгондо. Болбадык беле мурда. Болем. Сага жолоңду деп акча бөлүп бербеди беле? Ошону чөнтөгүңө салып кой. Ами? Болду. Кызыксыңар, элдерге эмне деп айтам мен? Чөнтөгүмө салып алдым деп айтмакмын. Жок, картадан утулдум деди. Ай, жана жолго деген акчаны кайта алып келип кой офиске. Эмне кыласың сен, эмне кыласың? Түшүндүрүп эмне кылмак элем? Болду, давай. Акчасы көп үйүндө, азыр болсо чийин түбүндө. 10 менен бастыңар да. Менде дагы 10, чөнтөгүңүз жоон. Көтөрөсүңөр да, көтөрөсүңөр да. Анан мына дама кырга, экинчи саунага барба. Болду, болду, болду. Күрөшкөн мынакей, мына. Эми эмне десек болот? Эмне кылалы? Кандай бир каалоо берсек, кандай желание кылып берсек, эмне кыла аласың кана? Эртең сессиядан, жыйындан жанагы тиги Каныбек Рыспаевич менен мушташасыңар. Каныбек Рыспаевич менен мурдакы жумуш согуш болду эле, кайра эле шаш болду. Бак, кушамдан эмне? Анда уктабаймбы? Жок. 3 күн подряд. Мен уктайм да сессияда. Уктаган бияктын фишкасы болот. Кечиресиздер. Ак үйдүн жанында элдер чогулуп калыптыр. Эмнеге чогулуп калыптыр? Митинг кылып атышат окшойт. О. Макул, анан макул эмес, макул эмес. Жана мага айтып аттыңар беле жанакы спикердин алдында коргошчу кыйкырасың деп. Азыр ак үйдүн алдына чыгасың, элдин алдына чыгып коргошчу кыйкырасың. Жакшы. Болду. Деп эле баштай бер. Чык, бол. Ана Рыспаевич менен чабышпаймын анда ушу. Жок, кыйкырышың керек коргошчу. Келе. Короз Абдыраимович келди. Берлечи, өзүмө таратайын азыр. Азыр силерге азыр каалоолор кетет азыр. Элди тараткан эле картадан таратып эл. Таратпай эле койгула да. Биз ойноп жок, ойнобойбуз. Рахмат. Кел эми кызык оюнуңуз эми. Жок, эле калды. Тем более иш учурунда ойноп атабыз. Иштейли да бар. Кел анда неме? Бутылочка ойнолу. Ай, кетти. Канча ойнойт эле? 4 жылдан кийин ким премьер-министр болот? Бул Гемин. Геминдин тургундары бири-бирине сый-урмат менен сыйлык сыпайы, тынчтыкта жашашат. Бирок жумшак мамиле жашоодон тажагандар дагы бар. А бул болсо Акуновдордун үй бүлөсү. Бул үй бүлөнү кыпкыйын капкайын эне башкарат. Ай, өткөндө кудалар аябай сонун келиптир. И жетин албай баарын алып келиптир. Иттей сонун болуп атпайбы. Айтмакчы, дымдамаңыз сонун болуптур. Ким зада эле? Ай, мен да, мен да. Өзүм да рецептим да. Аябай сонун болуптур. Эжем өзү аябай кыйын да ушундай, аябай жакшы. Мына могу конфеттер аябай сонун экен ай. Иттей сонун экен ай. Молочный. Каяктан алдыңар эле? Муну мен барып келдим да дүкөндөн. Өзүм барып келдим да. Өзүм тандап алып келдим. Апа, мен базарга барып келдим. Конфет, печенье алып келдим. Мен алып келбедимби? Мундагы сиз алып келгенсиз. Ооба да, өзүм тандадым да. Ай, эже, сиз кыйынсыз ай. Аябай кыйынсыз. Бул болсо салаттын болсо туз өтүп кетиптир. А муну болсо деген Айжан шагыратып эле төгүп аткан. Апа, апа. Көп кошуп салдыңыз го тузду. Жок, тамакты даамдуу кылган туз да. Тузду. Бул мен фирменный салатымды кош. Ой, апа, жаш да. Ай, Айжан, ушу салатты үйрөнүшүң керек экен, үйрөнүшүң керек. Ооба. Ай, мейли, ай, мейли. Көп былжырабай мен кетейин, үйдө конокторум бар. Идиштерди жуушуп ийейин. А, жок, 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 өзүм эле жууп коем баарын, өзүм эле жууп, өзүм эле жууп. Апа, эмне эле болуп атасыңар? Өзүм жууп коем. Мен жууйм идиштен баарын. Жактыбы дымдама? Ооба. Мен жазып атканда апам керек болсо уктап аткан болчу. Оливье жактыбы? Жакшы экен. Менин рецептим боюнча, менин. Конфеты молочные жактыбы? Жакты. Мен сатып келген базарга барып. А бул салатка ким кошту туздун баарын? А? Сиз? Апам. Жейсиңби? Ай! Ай! Ай, Айжан! Ооба. Өзүңүз эле жууп коесузбу? Ооба. Кете берсиңби? Кете бериңиз. Кете бериңиз. Жок, мен жууп коем, мен жууп. Конфет алып алайынчы мен балдарыма. Аябай сонун конфет. Макул, Гүлипа. Бар да. Эже, жакшы өп койгула. Сиз кыйынсыз, баарынан кыйынсыз. Эмки жума кел, мен сага палоо жасап берем. Мен жасап келейин, апа. Ооба. Бөбөктүн ичүүтүүсү, оорусу жана катуусу бул дисбактериоздун белгилери. Лактомед Kids дисбактериоздун бардык белгилерин жоюу менен ичегинин микрофлорасын калыбына келтирет. Бөбөктүн саламаттыгы ата-эненин бактысы. Балык башынан деген макалды көлдүктөр жакшы билет. Так ошол Ысык көлдүн айылдарынын бирин айтканынан кайтпаган айыл өкмөтү Бердикул башкарат. Акырла, акырла. Силер көпсүңөр, мен жалгызмын. Бул жалгыз. Эмне болду? Мунусунда эмне болду? Башка айылдарда мына айыл өкмөтү дегенде шайлашат экен, шайлоо кылыпчы. Биз эмнеге шайлабайбыз? Дайыма эле өзүң эле башкара бересиң. Мына Дыйкан. Сен кимсиң? Дыйкан. Сенин атаң ким? Дыйкан. Анын атасы ким болчу? Дыйкан. Болду, болду. Жылкычы. Сен кимсиң? Жылкычы. Анын атасы ким? Жылкычы болгон. Анын атасы ким болгон? Ал дагы. Көрдүңөрбү? Көрдүңөрбү? А мен киммин? Менин атам ким эле? Анын атасычы? Айыл өкмөтү. Айыл өкмөтү болчу да. Анан эмне болуп атасыңар? Баардыгыңар анча чыкмак боло, анчадан алма чыкмак боло. Бердикул, эми ал деген өсүмдүк да. Биз деген адамбыз, туурабы? Бизге шайлоо керек, демократия керек. Алды, алды, чапа, чапа. Тракторист, мына сүйлөп калыптырсың. Мына сен мындай түшүнбөй атасыңбы? Мына сен кимсиң? Трактористмин. Сенин атаң ким эле? Тракторист. Анын атасычы? Айыл өкмөтү. Айыл өкмөтү эле. Айыл өкмөтү. Эмне айыл өкмөтү эле? Мына, мына. Көчө күнү айыл өкмөтү. Бүгүн тракторист, эртең дыйкан болом деп чыгат. Сенин ишиңди талашат. Анан жылкыларыңды талашат жылкычы. Андан кийин сен тегирменчини талашсыңбы? Тегирменчи талашсың? Же болду эке? Сен кирип барсыңбы? Ше! Балдар, балдар, балдар. Мындан не күнөө? Мындан не күнөө? Чоң атасы айыл өкмөтү турабы? Мындан эмне күнөө? Бул тракторист да, сыйыр кеш кылып атат бул. О, мен де эмне? Карасаң, ол чогулуп алышып, муну кайра урушуп аткандары. Бул ошондо шайлоо болобу? Макул, шайлоо кылалы. Азыр ушул жерден кыла калалы, ооба, ушул жерден кыла калалы. Эми бул жерде ар бирөөңөрдүн жумушуңар бар да. Мисалы, дыйкан, сен өзүңдүн жумушуң бар, туурабы? Мына доктор өзүнүн жумушун кылып атат. Сугатчылар сугатты кылып атат. Ар бирөөңөр өзүңөрдүн жумушуңарды кылып атасың. Мына эл өкмөт өңдөнгөндөр барбы? Жок да. Мындай кылалы анда. Мына такыр эчтеке кылбагандардын арасынан тандайлы. Мындай бош жүргөндөр. Мына ким? Чуку, алкаш, эчтеке кылбайт. Чуку, жүрү. Эй, Төрөмүш, сен деле чык, мына могу эчтеке кылбайт, жүрү. Жүр. Сен деле келе. Кел. Кел. Мына. Мына талапкерлер болсун. Калгандары өзүнүн жумушу бар, туурабы? Мына ушулар бошпуз биз. Мына Чуку. Бул аялым бага албай, аялы кетип калган. Анан айылды кантип багат я? Мына Төлөмүш. Бул аялым эмес, айылды эмес. Өзүм бага албай жүрөт. Өзү ач колдонуп кала жаздагы, туурабы баягыда? Болду да. Анан айылды кантип багат? Айылды кантип багат? Макул, ушулар бош экен, ушулар талапкер бололу. Эми арабыздан тандагыла. Кимибиз айыл өкмөтү бололу? Чуку, тиги, бул. О, давай, өз жок, Болду да, мен эле болот экенмин да. Анан эмне деп атасыңар? Эмне деп атасыңар? Мына шайлоо дедиңер, шайлоо өткөздүк. Болду да. Неге сен жардамчың бажаң? Неге Ай. Силер болсо биринчиден мына кошуна айыл Улаколдун айыл өкмөтүнөн карагыла, Саадат. Эмне кылды ал? Эмне кылды? Байкесин мектептин директору кылды. Директору кылды. Эжесин медпунктка отургузду. Инисин ошол жерде айылды карай турган кылып айыл өкмөтүнүн башына кылып койду, туурабы? Участоктор берип койду. Участокторду бөлүп берип атат. Андан кийин тиги кайнысин эмне кылды? Участковый кылды. Болду. А менин туугандарым эмне? Жок. Эжем прокуратурада. Чоң балам каякта иштейт? Каякта иштейт? Шаарда иштейт, шаарда иштейт, ГКМда иштейт. Мен туугандарымды айылга жолоткон жокмун. Мен жолотпаймын. А силер мына байкуш жалгыз бажамды көрө албайсыңар. Бирөө болсо өзү. Байкуш бажам кичинекей кезде сарык болуп ооругат. Билесиң, кулап кетип, тизеси тытылып, моякка чейин шырам бар могу жерде кулап кеткенден. Ушу көрө албастыңар, чыта албай койду арга. Канча жыл айыл деп. Могу айылдын кыдырында мындан теректер турат, турабы? Ушул жердин ары бирөөсүн карасыңар, биздин аттар жазылып турат. Ий да. Айылдын башынан эле иштеп баштаганбыз, туурабы? Жок, Жок, эми элим айтса, мейли, кетирели бажам. Жок, анан сен мени кийин трайбалист дебегиле, тууганын алып келип алды дебегиле. Калбайм. Я. Кала берсин, иштей берсин. Эми бул менин бажам болгон үчүн эмес. Бул ушул орунга турган үчүн мен муну бажам болуп алгам. Анда иштеш керек. Иштегенде жашаса жакшы иштеш керек. Анда иштейли. Иштейли. Ооба да. Саат канча болду? Мына чогулуп алышты, ДКда отурушат, күтүп атышат, чакырасың кайра. Эмне отурасыңар силер? Турбар, иштегиле, ушунда отура берсеңер, Кыргызстан айыл өзөнүк коюп беле. Иштегиле бар. Бирде болсо пикет кылып алышат эми алар. Бар, иштегиле, биз да иштейбиз. Өзүңөр сен. Бас кетти, иштеп. Менен окуялар элемде, көргүн эми биздин угарман элемде, сыналгыдан көрө Кыргызстаным элемде, бир да чыгарылыш калтырбадым элемде, электегин айтканын элдин, эркин сөздү айтканы келдим. Угуп жатсаң жаңыланып Кыргызстаным өсүп бараткандан белги, камал багын ойлорго дең, күлкү менен күмөндөрдү жеңгин, өнөрүң болсо өргө чапкын, досум, ойлобостон элиң эмне дерин.